Короче, могул документтерге кол коюп атам да. Баарыгыначы. Ушундай бумажкалардан эки жолу койдум. Чачап калдым, колум мазой болуп кетти, карагачы, кол коюп. Машина алганда эле бир азапта. Да, фиде жерге кол коесуң. Так что жакында машинаны көрсөтөм. Аны оюнча видео тартып YouTube'га чыгарам да, так что көрүлөр. Мына достор, машинаны алдык. Кудайым буйрса, полный видеону кудайым буйрса менен көрөсүздөр, YouTube'га чыгарам. Эмне машина алдым, канчага алдым, ошону түшүнүп берем. Азыр эч кимге мындай табышмак болуп турдум, табышмак. Машина бирок жакшы. Өтө жакшы машина. 2003 менен жүрдүм. Кечке кол кое берип, колдун маза болуп кетти. Моуну Урматтуу достор, кимде ким Россия шаарында такси тармагында иштесе, ушу келечек такси паркты сунуштамакчымын. Такси парктын проценти трудовой договорунда иштесеңиздер 2% плюс 300 рубльдан, 5 самолет иштесеңиздер 2%, самолетте иштесеңиздер 1%. Кимде ким такси паркта иштесе, электрондук путевкаңыз бесплатно болот. Куба таксиден келиндеп иштейсиздер. Барыңыздар күтөм. Ассаламу алейкум экендештер, Куба такси каналына кош келипсиздер. Бүгүнкү чыгарылышта өзүңүздөр алдыда көргөндөй эле ушул машина боюнча сөз болмокчу. Киче бир кыскача көрсөтүп коеюн дедим. Багы өзүм бирок табастан эмесмин, бирок мактанып коеюн кичинечи. Бул машинанын аты Tenet 8 дейт экен. Булардын Tenet 7 бар, 6сы бар, 5 бар, 4 бар. Кытайча эмне кылып атат? Ультра, Мультра, Pro, Pro дегенде көптөн естичем. Биринчи эле көрсөтөйүн. Багажниктен баштайын, Багажниктен баштайын. Багажниги мындай. Өзү бул машина жетимес талып. Азыр арттагы эки сиденьялар жатып турат да. Керек болгондо тургузат экенсиң. Мына бассаң өзү жабылат экен. Негизи мындай машина өзүм биринчи жолу минип атам. Сен тайынып өт, мен биян өтөйүн. Түшөнүп өтөсүңбү? Ишин көрсөтөйүн. Негизи мен машинаны обзор кылганда билбейм. Тура түшүнгүлө. Өзүмдүн жалпак тилим менен түшүнүп берейин. Өзүм билишимче. Анан шылдыңдап жазбагыла. Стеклоподъёмдун баары бар. Скоросту переключениясы биякта экен. Мен муну көрө албай атам да, ушул жагын бастан кетип барат эле, баы. Бул дворник иштемде эле, мыягын базып атам да. Биякта болсо беспроводный зарядник. Ушул жерден көткөн, бул эми меники иштебейт да. Бүт программалар ушул экран менен башталат экен, экранданчы. Мисалы, мында 4 режим бар экен. 4x4, жанагында 4WD. Грязь дейт, грязьтан жүргөнгө. Спорт режим бар экен. Снег режим бар экен. Маяктан дагы эко режим деген бар. Стандарт деген бар экен. Ошол мекендештер. Дворниктер биякта өзү автоматически иштейт. Эң мага жакканы, бул эме болду да. Люк деп коебу? Панорама да. Мен да муну да билбейм да. Проекция да бар. Проекция да бар экен. Тек силер көрүнүп атабы экрандан, бул менен көрүнбөйт экен. Көрүнүп атат экен. Проекция туруп нөл деп турат, көрдүңүздөрбү? Телевизорунда бүт бар, жанагындай подогрев дегендей бар экен. Муяктан эмне намын аты? Казырок беле? Муну бассаң күйөт экен, мутпассаң өчөт экен деле. Ошондой. Дагы эмнесин айтам? Муяктан фаралары бияктан эме калат экен, рулевка калат экен. Фараларычы, ошо деген да. Автопилот кезинде өзү иштейт экен, короче. Арты сиденьясы. Артында сиденьясы мондай кылып туруп эле. Элси семья менен кетип баратып, мындай кылып жаткырып, төшөктү салып алсаң, кадимкидей 3 киши батат го деме? 3 киши батат да, семьяга. Ошондон 4 батат да. Ошондон 4 батат экен. Бул деген, бул жигит Абай. Абай деген жигит, бул биякта оператор, өзү кыйын бала. Абай, дагы эмнени айтабыз? Пока мындай мини обзор кылып берем. Кандай? Ушундай бүттүбү? Бүтүп калабы ушу менен? Пока мини обзор кылып берем. По-любому машинаны биле элексиз го сиз. Өзүңүз о переключение скоростьту адаштырып атасыз азыр. Анан ишине көнүң. Сен билишинче айттың, эмне, Мен билбейм да муну.
Мен точно билем. Аризо 8 бар го. Ошонун коробкасы менен рулевой рейкасы и электроникасы ушул машинага коюлган да. Бул жанагы Черринин эле тенеттеп өзгөртүп койгон да орустарчы. Мен ошо ушунча Аризонун эмеси ушуга түшүп калыпсың да. Аризонуку түшөт ооба. Бул өзү негизи Черри болчу. Анан бул Россия өзүнө алып туруп жана Жакты Москвич деп алгандай элечи. Муну дагы ошол тенеттеп өзгөртүп койгон. Анан бул жерде жана Черри 7 Pro Max, 8 Pro Max'тар чындан да чыгып эле го мондой. Өзүнүн репутациясын өлтүрүп алды да. Электроникасы түптетип, анан вариатору бузулуп калып. А бул жерде робот турат да, мен билишим боюнча. 7 ступенчатый бекен. Ошо робот турат. Рулевой рейкасы дагы косяк болчу. Берки 7 Pro Max'тарда. Аризонуку жакшы болчу, ошо Аризонуку коюлган. И электроникадагы баардыгы ошо Аризо 8ден алынган да бул жака. Мен билишим боюнча. Сен мындай жана отуруп көрдүң го, жака барып кандай экен? Жакшы экен. Шумкага кичине иштелиптир. Бирок анан могу Sony дагы көрдүңүзбү? А 7 Pro Max'тарда Sony эмес болчу да булар. Азыр ошо Аризонукун полный электроникасын бул жака алып салган да. Түшсөң бека. Мен минус жагын айтайынбы? Эң минус жагы мага жакпаган жери. Экинчиден мага жакпаган нерсеси мага могу болот да, эң минус жагы. Мен өзүм көргөндөр, билгендер билет, санаттан бар болчу. Санаттанын боо жери чоң да буяка чейин. А монуку кыска экен, чейинасычы. Бир 5 сантиметрдей жетпейт да. Мисалы алыс жолго чыкканда же көбүрөөк рулга отурганда ушул жери талып калса керек деп ойлоп атам. Бирок может талбашы деле мүмкүн. Бирок билбейм, мен мага буягы неудобно болот да магачы. Ошол мекенеште кыскача ушундай эме болду. Анан баасы болсо машинанын баасы 3 миллион 885 сом. 3 миллион 885 миң сом деп өдүмбү? Анан канча сомдон тийди, кандай кылдым, аны кийинки видеодон көрсөтүп берейин экен. Азыр жаан жаап, жана неудобно болот. Сууда болуп кеттик. Так что каналдан алыстабаңыздар, жакында толук видео чыгарам, Бул машина жакында эме болот. Сары жөжө болот, сары болуп калат да. Сары кылгың келбейт, бирок придется сары кылгангачы. Ушу Абай деген жигит өзү кымбат пленкадан алып туруп чаптап берем дейт. Ошондо 5 жыл жүрөт десең? Ооба. КПМФ чаптайбыз. Виниловый пленка. КПМФ. Жакшы, толщинасы 140 микрон. Бул бронепленкага дагы кетет. И цветти дагы өзгөрткөнгө кетет. Булар жана автомобильный пленка чапталат буга. Азыр биз чаптап атабыз го таксиге. Булар баннерный пленка болуп эсептелет да. 18-19 миңге чаптап атабыз го. А сиздикин чапталгандан кийин дагы бир ценасын айтабыз, Общий пленка канча болду? Работасына канча бердиңиз? Ошолорду. Анан жана мен жаңы точкамы азыр айтып кетелби же? Азыр айтпа. Ошо жаңы точка ачып атам дагы. Только премиальный качестводагы машиналарга. Таксиде бул жакта калат, короче, таксилер, только таксилер. Бронепленка, антихром, ППФ, цветной, винил, ошо кымбат машиналарга чапкала турган. Ошолго отдельно бир точка ачып койтам азыр. Потому что бул жака андай машиналарды алып кетсем, что-то недоверие болуп атат да, клиенттерчи. Анан ошого экөөнү эки башка кылышым керек болуп атат. Сөзсүз анда. Мекенештер эмки видеодо ошол канча сому кредитке болду, канча сому наличка болду, эмнени кылдым, кантип алдым, баарын айтып берем, Жаан жаап бул микрофондон суу болуп атат. Ошол көрүшкөнчө.